Саламатсыздар, урматтуу Чалкан медиа каналынын көрөрмандары, өлкөбүздө алынган акыркы сааттагы жаңылыктар менен сиздерди тааныштырабыз. Биздин каналыбызга катталып, ой пикирлериңиздер менен бөлүшүңүздөр. Камчыбек Ташиев гантель көтөрүп теннис ойноду. УКМКнын төрагасы Камчыбек Ташиев менен президенттин Баткен облусундагы атайын жана ыйгар мукут өкүлү Абдукарим Алимбаев Лейлек райондук УКМКнын жаңы имараттын ачылышына катышты. Бул тууралуу Өткүрбек Рахманов Facebook баракчасына жазды. Андагы видеодон Камчыбек Ташиев жаңы имараттын машыгуу залы менен таанышып гантель көтөргөнүн көрүүгө болот. Ошондой эле Ташиев президенттин Баткен облусундагы атайын жана ыйгар мукут өкүлү Абдукарим Алимбаев менен теннис ойногон. Урматтуу Москва шаарындагы мекендештер, Умбем клиникасы төмөнкү кызматтарды сунуштайбыз. Педиатр, гинекология, стоматология, неврология, хирургия, кардиология, лор, УЗИ жана башка. Андан тышкары массаж жана бардык лабораториялык анализдер. Толук маалымат +7 925 103 22 77. Биздин дарек Москва шаары, метро Нахимовский проспект, Севашская 7, корпус 2. Сиздин ден соолугуңуз биздин камкордук. Өзгөчө Кырдаал министрлиги Ош Баткен облустарында сел жүрүп жолдор жабылды. Ош Баткен облустарында сел жүрүп кайрадан жол жабылды. Бул тууралуу Өзгөчө Кырдаал министрлигинен билдиришти. Жааган жаанын кесепетинен кокту колоттордон топтолгон суулар төмөндөгү жерлерди каптаган. Баткен районунда Айгүл Таш, Сагмент Таян унаа жолунун 3-8 чакырымын кум шагылга толтуруп, жол каттам жабылган. Карабулак айылында сел өтүүчү сайга суу келгени тууралуу маалымат түшүп, жерине Баткен шаардык Өзгөчө Кырдаал министрлигинин ыкчам тобу тартылган. Лейлек районунда Разаков, Хайдарак, Көкташ унаа жолун жана Тогуз булак, Миңжигач айылдарын байланыштырган жол кум шагылга толгон. Ынтымак айылында Өткөрүм тилкесинде турак үйдүн короосун каптап, жерине тазалоо иштерин жүргүзүүгө Разаков шаардык мэриясынын экскаватор, жергиликтүү бийликтен 10 адам тартылган. Ош облусунун Кадамжай районунун Майдан айыл аймагынын 3 коргон Коргон унаа жолунун 23-27 чакырымынын 5 жеринде сел жүрүп, жол убактылуу жабылган. Гараж, Анипа, Чогорок, Шамбесай жана Ак Чечек сайларынан сел суусу агып, 1400 метр ички чарбалык жол бузулган. Жерине Кадамжай райондук Өзгөчө Кырдаалдар бөлүмүнүн башчысы 3 экскаватор, 1 самосвал тартылган. Алай районунда Ош, Сары Таш, Эркечи Там унаа жолунун 70-71 чакырым аралыгын кум шагылга толтуруп, унаа жол 2 тараптуу жабылган. Жерине Алай райондук Өзгөчө Кырдаал министрлигинин ыкчам топ жана 1 жүктөгүч, 1 грейдер тартылган. Жогорку кеңешке 3 жаңы депутат келди. Номер 5 Ноокат, номер 29 Сверлов, номер 36 Ысык-Көл шайлоо округтарынан жеңип чыккандар парламенттин депутаты катары катталып мандат тапшырылды. Бул тууралуу Борбордук шайлоо комиссиясынан кабарлашты. Эскерте кетсек, 30-июнь күнү 3 аймакта шайлоо өтүп, номер 5 Ноокат шайлоо округу боюнча Бакытбек Марипов, номер 29 Сверлов шайлоо округу боюнча Жумабек Салымбеков жана номер 36 Ысык-Көл шайлоо округу боюнча Айжигит Налиев добуштардын басымдуу бөлүгүнө ээ болушкан. Мөөнөтүнөн мурда шайлоо өткөрүү тууралуу жарлыкка президент Садыр Жапаров кол койгон. Буга аталган округтардан депутаттар Жусупбек Коргонбай уулу, Максатбек Сарыбагышев жана Шайлообек Атазовдун ыйгар муктары мөөнөтүнөн мурда токтотулганы себеп болгон. Бишкек мэри шаардан троллейбустар толугу менен алынаарын айтты. Бишкектен троллейбус каттамдары толугу менен алынаарын Бишкек мэри Айбек Жунушалиев кабар агенттигине билдирди. Кала башчысы мунун баары шаар тургундарына ыңгайлуу шарт түзүп берүү үчүн жасалып жатканын белгилеген. Кыйма чийме троллейбус линиялары алынат, жарнамалык такталарда тазаланууда. Электр чубалгылары, кабелдер жер астына өткөрүлүп жатат. Азыр троллейбус белгилүү бир көчөлөр менен гана жүрөт. Аны убактылуу башка көчөлөргө бура албайбыз. Ал эми электробус жана башка коомдук транспорт мобилдүү болгондуктан тыгын маселесин чечүүдө жардамы тиет. Троллейбуска түшкөн жүргүнчүлөрдүн саны кыскарганын да байкап, ушундай чечимге келдик деген Жунушалиев. Азыр Бишкекте жолдор оңдолуп жаткандыктан номер 11 жана номер 14 троллейбустар гана жүрүүдө. Ошто жанаша жайгашкан 5 үй күйүп кетти. Ош шаарынын Закиров көчөсүндө жайгашкан турак үйдөн 7 июлда өрт чыккан. Натыйжада 5 турак үй күйүп кеткен деп маалымдады Өзгөчө Кырдаал министрлигинен. Жалпы 1308 чарчы метр аянт күйгөн. Өрттү өчүрүүгө саат 11:16дан тарта жалпы 5 күжүрмөн эсеп тартылган. Өрт саат 12:17де чектөөгө алынып, саат 15:08де толук өчүрүлгөн деп айтылат маалыматта. Учурда өрттүн келип чыгуу себеби такталууда.
Кыргызстанга 5 айда чет өлкөлөрдөгү жарандардан 1,1 миллиард доллар келди. 2024 жылдын январь-май айларында Кыргызстанга чет мамлекеттерден 1 миллиард 176 миллион доллар келген. Улуттук банктын маалыматына ылайык, бул жеке жарандар жиберген акча, которулган акчанын басымдуу бөлүгү Орусияга туура келет. Орусиядагы мигранттар Кыргызстанга 1 миллиард 0,93 миллион доллар жиберишкен. Башка өлкөлөрдөн 80,8 миллион доллар, Америка Кошмо Штаттарынан 5 айда 27 миллион доллар которулган. Ошондой эле Туркиядан 6,9 миллион доллар жана башка мамлекеттерден 46,8 миллион доллар жиберилген. Индия мамлекетинен жасалуучу 45 миң доллар акча каражат керек болуп жатат. Ассаламу алейкум, урматтуу көрүүчүлөр, барыңыздар амансыздарбы? Мен Элимити фондунун жетекчиси Болотбек Айдаркулов. Азыркы учурда ушул Баткен облусунун тургуну. Ушул эжебиздин уулу оор дарт менен ооруп калыптыр. Ошол себептерден сиздерден жардам суроого муктаж болуп турат. Келиңиздер, көптү көсөкөл болот демекчи. Биздин фонддо дайыма кайдыгер карабаган инсандар көп. Ошол себептен ушул бир тууганыбызга жардамыңыздарды аябай, ушул күндө кыйналып, кыйынчылыктан ушундай 2 жылдан бери ушундай төшөктө тура албай, кыйынчылык абалда күн кечирип жатат туугандар. Ошого кайдыгер карабастан бул дагы биздин бир тууганыбыз. Эртеңки күнү ушул тууганыбыз дагы туруп, биздин катарда ушундай басып кала турган болсо, эң чоң бир сооптун жана бир жакшылык иштин туу жокусунда турган адамдардын катарында болобуз туугандар. Урматтуу кайдыгер карабаган кыргыз элим, мына менин балам Орозовбек болот. 2 жылдан бери лейкозбеден ооруп келет. Ушул балама Индия мамлекетинен жасалуучу 45 миң доллар акча керек болуп жатат. Ошого аз да болсо да салымыңыздарды кошуп жардам берүүңүздөрү суранам. 83 97 08 Энеканкы деп чыгат. Сберкартта Бактияр А деп чыгат. Быйылкы жалпы республикалык тестирлөөдө орточо балл 128,4 болду. 2024 жылдагы жалпы республикалык тестирлөөгө жалпысынан 51,946 абитуриент катышты. Бул тууралуу Билим берүү жана Илим министрлиги билдирди. Катышуучулар орточо 128,4 балл топтошту. Тест тапшыргандардын 61,8% же 31,116-сы 115тен жогору упай алды. Белгилеге кетсек, жогорку окуу жайларга окутуунун баардык формаларына негизги тесттин босого баллы жылдагыдай эле 110, предметтик тесттердин босого баллы 60 бойдон калтырылды. 2024 жылдын 15 июлунан тартып кабыл алуунун биринчи туру башталат. Кыргызстандын мамлекеттик карызы 6 миллиард 347,58 миллион долларга жетти. Кыргызстандын мамлекеттик карызы ички жана тышкы береси 31 майга карата 6 миллиард 347,58 миллион долларды 556 миллиард 683 миллиард сомду түздү. Бул тууралуу Каржы министрлигинин документтеринде айтылат. Анын ичинен ички карыз 1 миллиард 806,74 миллион долларды 158 миллиард 451 сомду, тышкы карыз 4 миллиард 540,84 миллион долларды 398 миллиард 231 миллион сомду түзгөн. Тышкы бересенин чоң бөлүгү 1 миллиард 661,2 доллар Кытайдын экспорт-импорт банкынан алынган карыз. Ал эми ички бересе баалуу кагаздарды сатуунун негизинде түзүлгөн карыз 1 миллиард 790,06 миллион доллар. Эскерте кетсек, 2023 жылдын 31 декабрына карата Кыргызстандын мамлекеттик карызы 6 миллиард 280,54 миллион доллар болгон. Ошентип 5 айда карыз 67 миллион долларга өскөн. Волна ден соолукту чыңдоо борбору от массажы менен гайморит, простатит, грыжа, остеохондроз, куян, жел кабыз, артрит, артроз, тизе муун, баш оору, суук тийүүнү дарылоо жана гандин таякчалары менен жасалган массаж аркылуу кан айлануу системасын жакшыртуу, гайморитти дарылоо үчүн бет көмгөйчөлөрүнө от жагуу, андан соң табыгый чөптөрдөн жасалган порошокту мурунга үйлөп ириңдерди алып чыгаруу, төмөндөгү ооруларды айыктыруу үчүн дары чөптөргө сугарылган таякчалар менен массаж жасап, андан кийин от жагып, денедеги токсин, шлак, туздарды чыгаруу,
Бизге келип, кепилдик менен ден соолугуңуздарды Чагылгандан кантип коргонуу керек? Өзгөчө кырдаал министрлигинен кеңеш. Күн күркүрөп чагылган болгон кезде коопсуздук чараларын көрүү өтө зарыл. Бул тууралуу Өзгөчө кырдаалдар министрлиги билдирди. Алар төмөнкүлөр: эгерде сиз калктуу конушта болсоңуз, терезе эшиктерди мордуу жана желдетүү эшиктерин жабыңыз. Мешке от жакпаңыз. Анткени меш түтүгүнөн чыккан жогорку температурадагы газ чагылганды өзүнө тартат. Уюлдук телефон менен сүйлөшпөңүз, себеби бул учурда электр мамчаларынын ортосунда созулган зымдырга чагылган тиет. Эгерде сиз токойдо болсоңуз, токойдун ачык аянтына шашылыңыз. Бийик бактардан, өзгөчө карагайдан, эменден, теректен алыс болсоңуз дурус. Суу объектисинде же анын жээгинде калбаңыз. Жээктен алыстап, бийик жерде ойдунга түшүңүз. Дүйнөлүк көчмөндөр оюндарына гүлүк аттарды тандоо өтөт, шарттары, талаптары. 5-дүйнөлүк көчмөндөр оюндарындагы ат чабыш марафонуна гүлүк аттарды тандоо өтөт. Бул туурасында Маданият, маалымат, спорт жана жаштар саясаты министрлигинен кабарлашты. Чүй облусунда 16-20 июль күндөрү көчмөндөр жүрүшү аталышындагы республикалык ат чабыш марафону өтөт. Аралыгы 300 чакырымга созулган марафондо аттар күнүгө 75 чакырымды басып өтөт. Ат чабыштын башталышы Ата Бейит улуттук тарыхый мемориалдык комплексинен башталат. Негизги максат 5-дүйнөлүк көчмөндөр оюндарынын ат чабыш марафонуна катышуу үчүн аттарды тандоо. Нукура кыргыз жылкыларынын тукумун жана алыс каралыкка чуркоону жандандыруу жана жаштардын улуттук ат спортуна кызыгуусун арттыруу болуп саналат. Иш-чарага катышуу боюнча талаптар: марафондо кеминде 2 адамдан турган командалар катыша алат. Командалар марага толугу менен келүүсү шарт. Командадан бир гана адам калса, анда бүт команда марафондон четтетилет. Марафонго катышуучу күлүктөр 4 жаштан жана чабандестер 18 жаштан кем болбошу керек. Мелдеш башталганга чейин жана ар бир этап аяктагандан кийин да күлүктөр милдеттүү түрдө ветеринардык кароодон жана каттоодон өтүшү керек. Ветеринардык комиссия аттардын саламаттыгына карап мелдештен алып салууга укуктуу. Жалпы байге фонду 2 миллион сомду түзөт. Анын ичинен 1 миллион биринчи орун үчүн мыкты натыйжа көрсөткөн катышуучулар Казакстанда өтүүчү 500 чакырымдык ат чабыш марафонуна жолдомо алышат. Каттоо мөөнөтү 15 июль саат 18:00 чейин болот. Байланыш телефондору +996 706 55 35 44 Жаныбек. Балабакча жана ооруканалардын имараты бийиктеши мүмкүн. Буйрук долбоору. Архитектура, курулуш жана турак жай коммуналдык чарба мамлекеттик агенттиги социалдык объектилердин кабаттарын көбөйтүүнү сунуштап жатат. Тиешелүү ведомстволук буйруктун долбоору коомдук талкуу сайтына жарыяланды. Мекеме мындай чара башка өлкөлөрдүн тажрыйбасын эске алуу менен кабыл алынганы, объектилердин сапатын жана курулуштун жер титирөөгө туруктуулугунун стандарттарын жакшыртуу үчүн зарыл экенин белгилеген. Мам курулуштун буйругунун долбоорунун негизги учурлар: саламаттык сактоо мекемелеринин кабатынын санына чектөө алынды. Социалдык, маданий жана турмуш тиричилик объектилеринин кабаттарынын саны көбөйтүлдү. Сейсмикалык туруктуулугу 8 балга жеткен аймактарда мектеп, балабакчалардын бийиктиги 5 жана 4 кабат менен чектелет. Учурда мектептер 3 кабаттан, ал эми балабакчалары 2 кабаттан жогору болбойт. Сейсмикалык туруктуулугу 9 балдан ашкан жерлерде мектептердин жана балабакчалардын бийиктиги 3 жана 2 кабат менен чектелет. Сейсмикалык коргоонун атайын системаларын колдонууда балабакчалардагы кабаттардын санын көбөйтүүгө болот. Кореялык компания Кыргызстанга бейтаптарды калыбына келтирүүчү жабдууларды берди. Бүгүн саламаттык сактоо министри Алымкадыр Бейшеналиев H Robotics компаниясынын эл аралык бизнести өнүктүрүү боюнча директору Марина Ли менен жолугушту. Саламаттык сактоо министрлигинен билдиришкенде, жолугушуунун жүрүшүндө кореялык компаниянын өкүлдөрү тарабынан ар кандай реабилитациялык программаларда, анын ичинде инсульттан, мээ жаракатынан жана кыймылдын бузулушун пайда кылган башка оорулардан кийин калыбына келтирүүдө колдонулуучу Reblis жабдуусу менен тааныштырышты. Белгилүү болгондой, H Robotics компаниясынын өкүлдөрү саламаттык сактоо министрлигине ушундай 20 комплект жабдуу берүү ниетин билдиришти. Ушуга байланыштуу жолугушуунун катышуучулары аны Кыргызстандын саламаттык сактоо системасында колдонуу мүмкүнчүлүгүн талкуулашкан. Министр Бейшеналиев H Robotics компаниясына ыраазычылык билдирип, жабдыктар республиканын саламаттык сактоо уюмдары тарабынан көрсөтүлүүчү реабилитациялык кызматтарга баалуу кошумча болоорун белгиледи.